Бисмиллахи рахмани рахим. Туугандар, бүгүн жанагындай жоон жол пат караштырып жүрдүм эле дегендер үчүн чыгарылыш Аравандын Гүлбарынан болот. Буркан акадан ушундай жаныбар, жоон ат сатууга чыгып атат. Жерде кашка бул аттын кандай экенин азыр Буркан ака өзү бир маалыматты берип айтсын. Аттын турушун сиздерге мен тартып, шашпай көргөзүп берейин. Буркан ака, кийинки атты чыгаралы, ака. Ооба. Жаныбар жоондугуна анча мынча ат тең келбейт окшойт буга. Ооба, пилдей эле бар жаныбар. Пилдей эле жоон экен жаныбар. Курсак баш. Карчыт деген ат ушунда экен да. Карчыт, парчыт, көчтүн баардыгы ушуда. Көшмәр дең. Ооба, көчмөр, көчтүн баардыгы эле ушуда жаныбар. Эми Машалла. аттын турушу Ушундай күчтүү экен, туруп. ака. Эми бунун мындай толук маалыматы кандай? Мунун толук маалыматы жашы боюнча уже мына 6 жашка өттү. 6 жаш. Ооба, 6 жаш деп кое беребиз, үч асы. Тишини ham көргөзөбүз. Көрсөтүп коелучу ушул жерден, а? Тишини сразу ачып Моменттен көрсөтөлү. көргөзүп коелу. Анан боюну ham өлчөйбүз. Ака, бул бою да кандай породадагы аттан болду Я ушунда? Бунун породасыны кара байыр менен дончактын аргыны деп неме кылган, мынакей. Ана каралары полный турат, мынакей, так. Ана каралары көрүндү. Мына астында каралар. Ана полный бар экен. Токто, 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 жакшы кылып тартайлы эле. Оче. Жаныбар ана яман жоош. Адамга яман жакын. Аттын айыбы жок бекен? Я бунун айыбы, ушу айыбы эле яман күчтүү жейт ана. Күчтүү жейт. Ошо, ооба. Айыбы ошо. Бир эле айыбы бар экен да. Бир айыбы бар, ошо өтө каттык жейт. Ону айтып коюш керек да. Алиги битте пресс жасасаң, полный жеп кое берет. Көрдүм деп айтты. Ооба. Бир прессти түнү салып койсоң, Сарга чейин жок уже. Чейин таптаза кылып коет. Акырында постоянный мындай таптаза болуп турат да ушунун акырычы. Полный алиги берки чымкор аттар жебегенди ушуга барып салып өткөрүп берем. Баары жеген ат күчтүү болот да, ака, бар, а? Ооба, анан ат жаныбар мына путтарын тарткын бир дагы баягындай кыркылган пыркылган эмес, мына папак сапак эмес, замыр. Бул чабылып жүргөн атпы, кандай, ака? Чабылып жүргөн ат деп алдым, замыр. Мына кара, мына жерлерине бир дагы немеси жок, эй. Папак сапактары жок. Папагы жок экен. Яман күлүк ат, азыр чабып көрсөтөбүз. Бул Чабып көрсөтсөк болобу? өтө семиз го, бирок бир Кыйналып калбайбы, ака? чаппасак болбойт. Себеп Азыраак чабып көрөт экенбиз да. Ооба, бир чаппасак, себеп Метр менен бир өлчөңчү. Ке, метр менен. Аз маз Бойго араак чачайт. туруп койгула. Кичине. Аз маз астыраак айдап, астыраак. Көп кетип калды. Болду, болду, ошондой туруп тур, болду. Түз туруң, а. Болду, мынакей. Мына да жакындан тартып кое бер. Так. Өтө жоош окшойт, ака, атыңыз. Жоош. Мынакей. Бири 70ке жетип калат экен, а? Бири 68 деп кое берели. 67, 68 экен да. Ооба. Бири 67, 68. Чоң ат, бирокчу. Кличкасы эмне деген? Кличкасыны Гладиатор деп коелу. Гладиатор. Мына, достор, Гладиатор. Тарбиясы зорбу, ака? Тарбиялары жакшы. Жакшыбы? Тарбиялары зор. Анан улагыны эми улагы бар деп алдым мактоо мененчи. Бирок Улагы өтө зор деп алдым, бирок чаап көрбөдүм ачык. чаап көрбөдүңүз, э? Жаныбар мына. Анан азыр раса семиз, анан токтогон. Э, токон, бир мындай бир кое берчи, каттыгыраак кылып аяк эч бала болбойт эми. Бир неме кылып кой. Кое бер. Кое бер кичине гана. Ха. Кое бер, ха. Охо. Көрдүңбү? Жаныбар. Болду, болду. Бери кайдадан. Жоон жолкумун дебейт окшойт, ака, бул атыңыз, а? Я бул мындай болгону менен яман күлүк да, кара. Жаныбар. Болду, болду, болот. Кичине алигиндайны көрсөтүп койбосок эми. Алуучулар оор жүгүрө албайт деп ойлойт экен да. Азыр курса тоорураак экен иши да. Э, ток, ток, жаныбар яман ток. Ал эми ондой кылбасак, болду, болду, токон, болду жаныбарды. Болот, болот. Жаныбар мына. Үйүрү барбы? Үйүрү, улагы бар деп алганмын, замыр. Улагы бар деп алгансыз, Ооба, мен көргөн эмесмин да. э? Анан эми бизге дагы караңгы, туурусун айтыш керек. Алганмын да мен дагы, эми өзүм чаап, өзүм үйүргө койгонумда анык айтат элем. Улагы бар, үйүрү бар деп алдым мен дагы. Аттын болгонун айттыңыз окшойт. Эми баасы канча дедиңиз, ака? Болду, ден соолук, жеп ичиши бар жогуна жооп берем. Дыханиясы жакшы экен. Дыхания жакшы. Эми баасында калды да кеш. Ооба, баасыны 4500 коелу. 4500. Ооба. Сизде только акция болуп атат окшойт, ака, а? Кудай кааласа, а, Кудай кааласа алган адамам кичине бирөөдөн бирөөгө нап дейт го, кичине наптансын алган адамамчы. Пайдалансын, а? Пайдалансын, ооба. Эми ону палан пул деп асып алып, эми ону. Кармап туруштун кереги жок. Бизге кичине нан чыкса, сатабыз. Мына арка түз айдай бергиле. Арка жак немелерин кара, чаткаяктарын. Чаткаяктарын көрүп коюңуздар, туугандар. Чаткаяктары ham да деле. Вот өзү өтө плотный ат, э. О, жоон ат экен, эке, жоондугу. Өтө плотный ат. Телефондон кандай көрүнүп атат, бирок мындай караганда жоон экен да, эке. Анан задний поднийлары жок замыр. Анча мынча мына немеде минип атканда ушундай көрүнүп калышы мүмкүн, э. Али бир кыл немелер бар да, канча кыйнасаң ham задний подний деген нерсе эч мындай жаман характери ham жок. Баары жогу законный. Гладиатор депсиз да, аке? Ооба. Бир о жака бир кое берчи да, ане. Мына, достор. Кичине неме болуп калды, а? Көрдүңбү? Чуркайт экен, жакшы чуркайт экен. Э, дадыл чуркайт. Жеңил сезет экен өзүнчү. Буну Көрдүңбү? көбүрөөк минсе, бул дагы жеңилдейт, аке. Ооба, бул дагы ушул семиздиги менен ушунча жүгүрүп атат. Кудай кааласа, иш бала бойт, айныбайт, баягы немелерге, али эстөөлөргө айтып коеюн. Өтө эле баягындай болбоду эми. Кичине кичинеден аз маздан минилип турат. Болду. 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 Андыктан, туугандар, номерлерди экранга жазып коелу, аке, а? Ооба, номерлерди жазабыз, кудай кааласа. Азамат. 996 менен 773 42 0 45ке чала берет. WhatsApp немеси бар. Болду. Соодаңызга береке. Рахмат экен.